Ош облусунун Куршап айыл аймагындагы дарыгер аймактагы медициналык жабдыктар жана коргонуучу кийимдер жетишсиз экенин жазып, ага жетекчиликти күнөөлөп чыккан. Билдирүү интернет баракчаларына тарап талкуу жараткан болчу. Көп өтпөй маалымат чындыкка дал келбеси аныкталып, көзөмөлгө алынган. Бул окуяга Куршап айылынын активдүү жарандары жакшы тараптан реакция жасашты. Бир муштумга түйүлүп, 2 күндө 1 миллиондон ашык каражат чогултушкан. Атайын Россия жана Түркиядан медициналык жабдыктарды буйуртма берип, бүгүн аларды аймактагы ооруканага тапшырышты. 1 миллион 350 миңдин тегерегинде акча топтолду. Эми ошолорду кармап отурууга тез арада ошо Турцияга буйуртма берип, мына концентраторлорду жаңы 40 заманбап концентраторлорду алды. Марттан бери бизди текшерүүчүлөр кыйнады, контроль кыйнады, жардам эч ким жок. Айла кеткенден анан ошо калкка кайрылдык да. Мен ойлодум мындай болбойт деп ойлогон эмесмин, бирок карап көрсөм эл деген эл экен. Элдин арасында аксакалдар бар экен, энелер бар экен, жаш патриот жигит өзүбүздүн үкөлөр бар экен. Аябай жакшы жардам беришти. Рахмат силерге, чоң рахмат. Мындай жардамга келген жарандардын жалгыз тилеги аймактарды борбордогудай оор абалга жеткирбөө. Ошондуктан алдын алуу максатта гепарин дарысында чет өлкөдөн дүңүнөн алдырышты. Айрым шаарларда карайлап издеп кымбат баагада табылбай жаткан гепарин дарысы эми айылдыктарга акысыз берилет. Азыр 150 пачка гепарин жолдо ошо жакын арада келип калат, Кудай кааласа дагы кийинки ошо топтолгон каражаттарга эми ушу келген ооруларга ушул дары дармек алып берейин деген чоң немени коюп атышат өздөрүнүн алдына. Кудай кааласа ушунун үстүнө иш алып барышат. Биздин өзүбүздө болгон запас гепаринди пайдаланып атабыз, бирок ал тез эле мындай темпте кетсе тез эле түгөтүп алабыз. Ошон үчүн биздин мына бир борлор ошо медиктер баракчыкат арасында ошо гепарин өтө керек деген экен. Азыр бир партия гепаринди алып келип бизге беребиз атат. Эртең күнү келип калат экен. Чоң рахмат. Ал эми бул жай Куршап рестораны күндүзгү стационар катары ачылганына 2 күн болду. 82 орундук даярдалып, дарыгерлер үчүн 3 маал ысык тамак уюштурулган. Алардын баары демөөрчүлөрдүн колдоосу менен бүгүнкү түшкү убакытка чейин 25 бейтап кайрылган болсо, алардын көпчүлүгүнө гепарин дарысы керек болгон. Жалпы эле Куршап эмес, башка жактан деле келип колдорун алып кетип атышкандар болуп атат. Анан уже бүгүнкү күндө баштап жолу банилер көбөйө баштады, особенно ошо кислород ала банилер. Сейчас пока 2 эле кислородный аппарат бар. Куршап айылынын жигердүү жарандары медициналык жабдыктар менен толтуруу менен гана чектелип калышкан жок. Аймактык ооруканага заманбап шарттарды түзүүгө да кол кабыш кылышууда. Эң ириде жуунуучу жайларды куруп берүүдөн башташкан. Кайрымдуу жарандардан акчалай жардамдар дагы топтолуп жатат. Алдыда дары-дармектер сыяктуу муктаждык курч болгон каражаттарга коротулмакчы. Куш кабар келди, Свердловтон дары-дармек келип түштү деп. Аны дагы атайын машина менен алып келипсе, аны дагы тапшырып беребиз. Андан кийин эртең 3-чү күнү среда күнү Москвадан рейс болот деп атат. Кудай каалап ошого успеть этип калса 254 миңдик дары келет. Эске сала кетсек, Куршап жалпы дарылоо борбору 54 миңден ашык калкты тейлейт. Бүгүнкү жардамды кошкондо мындагы кычкылтек концентраторлорунун саны 20-дан ашты. Деген менен жасалма дем алдыруучу аппарат бирөө гана. Роза Ахматжан кызы, Мирзат Нууманов, 7-канал, Өзгөн району.